Ассалам алейкум, урматтуу достор! Каракол шаарынын Восход кичи районунан төрт бөлмөлүү квартира сатылып атат. Ушул Восход кичи районунун 20-үйүндө, төртүнчү этажда. Күн жак тарабы экен. Азыр ичине кирип көргөзөлү. Мындай мына, достор, ушул төрт бөлмөлүү квартира сатылып атат. Азыр ичине кирип көргөзөлү. Киргенде эле түз тарабы биягында бир спальня бар. Азыр биягында лоджиясы бар. Негизи төрт комнат, ушундай төрт комнаттын көпчүлүгү ушул жерди кухня кылып салат. Лоджияны, холодильник, газ плиталардын баарын биягына чыгарып салган жакшы болот экен. Анан бул тарабы зал, конок үй, жарык, күн бети. Анан биягы кухня. Азыркы айтып аткан кухня, бул жерде спальня кылып, кухняны тияк кылса, ыңгайлуураак болот экен да. Негизи бул план боюнча кухня. Бул жери туалети. Бул жерде дагы бир спальня. Мынакей, жарык, кенен. Бул жеринде санузел, ваннасы. Анан биякта спальня. Бала уктап атыптыр. Бул жерде да лоджия бар. Лоджиясы кенен, өзүнчө эле бир бөлмө болот да бияк. Достор, ушул төрт бөлмөлүү квартира сатылып атат. Каалоочулар болсо, төмөндөгү номерге байланышыңыздар.